Аксакалдар командасынын оюнчусу Сүйүнтбек мырзанын жанында турабыз. Азыр мынакей жарым финалдык оюнда 86-лардан жеңилүү ызасын тартып калдыңыздар. 86-ларга эмнеге туруштук бере албай калдыңыздар? Эми 86-лар деген булар энди Кыргызстанга төзгөлүнгөн командалар. Капитан командасы бар, тренери бар. Ошон үчүн Капитан командасы өтө эле тактик десеңиз. ал мындай эми айтканда абдан Кыргызстандын эң мыкты оюнчулар да. Негизи өзүңүздөр кандай даярдык менен келдиңиздер эле? Биздер энди биз өзүбүз жакын эле куруп калдык азыр эле. Мурун өз 7-8 чыгалы дегенбиз. Чыкпай анан ушу кайра Аксакалдар командасы болуп чыктык. Аралаш. Азыркы учурда мына капитан деп айтып калдыкпы. Капитан 86-лардын капитаны өзүңүздүн иниңиз Жолдошбек мырза. Иниңиз тууралуу айтып кетсеңиз. Мен иним ал Орозбаев Жолдошбек. Ал ушу Орозбай Жолдошбек өзүм өстүргөм. Кичинекей кезинен баштап атын таптап ал өзүм брачкама ден соолук каалайм. Оюн таласында каршы ойногондо кандай сезимдер болот? Энди сезим оюн талаасында ал сезим башка болот. Ал спортто коет, спортто Не болсо да утканга аракет кылдык. Чамабыз жетпеди. Утулдук. Ошол эле мисалы Жолдошбек мырзаны ушул улакта аябай тактиканы жакшы түзгөн, жоопкерчиликтүү ушундай катары таанышат улак чөйрөсүндөгүлөр. Үйдө кандай? Үйдө да бул өзү жоопкерчиликтүү, мындай кичпейил, улууну сыйлаган, кичи заттаган иним. Азыркы эле тапта ушул сиздин уулуңуз дагы көкбөрү ойноп жүрөт. Үйдө негизинен Орозбаевдердин династиясы түзүлүп калды десек болот турбайбы? Буйруса. Анда ушу баламды ушу жоки иним өстүрүп атыр. Ошонун тактикалары буйруса Жоку байкесинде болот деп ишенебиз. Сиздерге ийгилик каалайбыз анда. Кийинки 3-чү орун үчүн болгон оюнуңуздар ийгиликтүү болсун. Силерге да рахмат. Айтканыңыздар келсин.